Бүгүн атайын деген эме кылып, Садыр абанын өзүнүн бир тууган агасын ээрчитип келдим атайын силерге деп. Саламатсыздар. Баягы күнү бир ооз айтып кеттим элем. Ушу мекен үчүн деп, эл үчүн деп жанталашып аткан адамды биз эме кылабыз да, аябай кайдыгерчилик менен мамиле жасап коебуз да. Ошол жерибиз жаман да. Биздики, кыргыздарчы, мындай туура эле түшүнгүлөчү силер делечи. Ушул мамлекет үчүн, биз үчүн иштей турган немеге мындай тескери карап коебуз дагы, анан жана жеп ичкендерге тим эле жанталашып жүгүрүп, тиги киши айткандай, 1000 сомуна кызыгып. 1000 сом эмне? Азыр моундай кичинекей балдардын чөнтөгүндө бар 1000 сом керек болсочу. Анан ошон үчүн эл журт, бир туугандарым, эжелерим, тең туштарым, ата, ушу баарыңар ак жүрөгүңөрдөн ийилип, ушул Садыр үчүн эметип го, эме ушуга эметеличи. Ушул балага жаман күйөм да ушунчалыкчы, ыйлагым. Миллион сом берсе дагы. Кандай жоготууларга туш келди, кандай кыйноолорго туш келди ушул балачы. Ушу жүрөгүңөр менен сезип койгулачы ушул балага. Бата берип коюңуз балдарга. Бир туугандарыңарга, шайлоого жарактууларыңардан эле айтып койгулачы, салсын ушуга. Рахмат, эже. Ушундай ыйлагым келет ушул балага тим элечи. Кошуналар, эми баарыңарга тең эле, эми куда сөөк, андай мындайлар бар да башка партиялардан. Эми ошонун баарын ооба деп туруп эле, колду жүрөккө коюп туруп, кудай буюрса, мекенчилди шайлап алалы дагы. Бул акыйкат алып келчү партия. Алты жолдун арасы, 11 жолдун ортосу, ар жагына карасаң, ошо кентиндин кийинен талаасы. Базарчысы мол экен, базарчынын жол экен, кербенчиси мол экен, кедей байы тыйылбас, жүргүнчүнүн жол экен. Корольчу келсе Кытайдан, токточу жери шол экен. Кери келсек бил кармап, кербенчиден тил кармап, жолчул жолун чалайын, жогу барын карайын, ак балтанын чубагын жолдош кылып алайын. Бул сөздүн айтып алакең, саралаң атыгын сырнайда колдоздан кыйып, олгу жолго киргене, ак балтанын чубагы көктө кесегиндейip, шөгөңнайза колду зыңкыйып, бул да жолго киргене көнүн кийгенинин баарысы бадана соот күрөккө атырылты баргытып, артынан чаңын баргытып, айткан жерге барыптыр. Ой, айланайындар, бала сатан арба колдосун, аман болгула. Мекенчил партиясына добуш бер, мекенчил бол.